Мен журналистикага бешинчи классымдан баштап ошол маалыматтарды алууну жана маалыматтарды алып, кызыгып баштагам. Ал эми алтынчы класска барганда мен ошол интервью алууну жана макала жазууну, адамдардан тартынбай барып интервью алууну үйрөнүп баштадым. Кийин жетинчи, сегизинчи класска баргандан кийин мен тренингдерге жана дебаттарга барып баштадым. Тренингдерге барганда мен көптөгөн айылдарды, шаарларды көрүп келдим, жаңылаган досторду таптым. Жана ал жерде мен досторду табуу менен ошол жердеги адамдардын дагы чөйрөсүндө мындай тартынбай жүрүп, алар менен тез тил табышууну дагы үйрөндүм. Мен ушуга чейин үйрөнүп келген нерселеримдин бүт баарын ошол башкаларга үйрөткүм келет. Мен аларга ошол ичимде болгон нерселердин баарын айтып, аларга түрткү берип, алдыга болгон максатына жетүүгө түрткү бергим келет. Мен бул лагерге баргым келгендин себеби, мен өзүмдүн жообун ала албай калган суроолорума ал жака барып жообун алгым келет да. Барып, башка жаңы досторду тапкым келет, жаңы эмоция, мотивация алгым келет.